İlgit uçurunda bizdin başımızda turgan adamdardın özgöçe uşul işte atkarat turgan çarbaçıl adamdar ökmöt başçı anın komandasının işine kanday baha beretiliniz? Men ökmötkö kichine kapadar bolup kaldım. Emnege debesizbi? Mana beşara kırgızım tuş tarapka jayılıp ketken tirçiliktin ayınan nan izdep tuş-tuşta mana Rossiyada ıylagan elibizdi körüp attık. Türkiyada ıylap attışta üyün salıp Kırgızlar uyat bolduk ko dep attık da. Biz koy üyde oturduk. Kanday bolsa dagı. Anan oşol karantin janagı Covid'tin artı menen albette al mamleketler dagı özlörünü saktap kalış üçün iş berip atkan el bargıla üyüngörgö jetip algıla dep köçöö çıkarıp koygondoy boldu. Ошондо өкмөт убагында камсыздап баягы алар алдын ала маалымат жетти деп ойлойм да. Алар алдын ала маалымат жетти. Демек эл аралык айдындагы аба жолдорун тез мындай айтканда элчиликтери бар Кудайга шүгүр. Ошолор менен элибизди жыйнап келе турганын келтиргиле, келбей турганын ал акыбалынан кабар алгыла деген мындай учурундагы көмөк өз элине камкордук болбой жатканын ачык айкын мына маалымат айдында көрүп аттык. Ушул жагынан бир атасыз энес жетимдердей болуп элибиз ошол ар мамлекетте ыйлап тозуп турганы кичине уятта иш болду, абдан көңүлүбүз ооруп турду. Бул жагынан мен өкмөткө түшүнгөн жокмун. Бул өкмөт кандай булар уктап отурабы же насыбай чегип отурабы дегендей эле болуп калды. Ыйлайын. Мен ошол өкмөткө өзүнө ишенип мен элди багамын, коомду алдыга сүйрөйм дегенден кийин ошол элин тыңшаш керек экен. Мына мен Аль-Фараби деген атаны көп окуп атамын жана данышманды. Ал кишинин айтары көбүнчө ошол жетекчилик боло турган, башчы боло турган адамдарга коңгуроо кагып, баягы эле орто кылымда жазып кеткен экен. Ай эмнеге азыркы жетекчилер ушу окубайт деп таң калам да? Эгер окуса кичине элден ар кырынан бийигирээк болот эле да. Мындай чыгып жок дегенде үн катат эле го. Кээ бир учурда үн катпай коюп жатышпайбы? Мына ушул жагынан алганда өкмөтүбүз эң сыноолуу күндөрдө өз учурунда элге мындай бир камкордук өзүнүн бир эмесин сүрүн көрсөтө албай кыйналып жаткандай чайналып эл өзүнчө кыйналды, өкмөт өзүнчө жүдөп какап жана бир чачылган бир үйүндө бир сарамжалдыгы жок аялдар болот го. Ошондой бир өздөрү менен өздөрү жүдөп отурду окшойт кабинетиндечи. Элден кеч кабар алып, кеч алып келип жатышты да. Ошонун артынан мына азыр дагы уланып атат. Эртерээк эле жыйналып койчу элек. Биз себеби Ала тоонун төрүндө буякка барсак да аркырап дарыяда сууларыбыз ташып жатат. Мен башында ишенген жокмун. Кандай бул оору бизге жолойт? Абабыз таза э? Анан ошондо биз таза калып калганга мүмкүнчүлүгүбүз бар эле. Ошол өкмөттүн да шалаакылыгынан ушуга жеттик деп ойлойм мен. Бүгүнкү күндө да отурабыз мына. Чоң мамлекеттерге теңелбешибиз керек да. Биз тез өзүбүздүн кубаттуулугубузду көрсөтүп, экологиялык жактан канткен менен таза өлкөлөргө киребиз деп ойлойм да. Ушул жагынан алганда кичине кандай бир кайдыгерлик болуп калды.